Арбаңыздар, бүгін назарыңыздарда чақтыш көрсөтүүсү анын адабиятка арналган бөлүгү. Бүгін біз жаздын алгачкы күндөрүндө туруп атабыз. Жаз бул аял затысыз элестетүү мүмкүн эмес. Себеби айталы эркектер, жалаң эркектер болсо дүйнөдө эмне болмок деп биз кээде күлүп калабыз. Анысыңарандай эгерде сиздер болбосоңуздар, анда жаздын жаздыгы неде? Анын жаз экендиги дагы анча билинбей калмак деген сөздү айткым келип атат. Анткени аял заты бул жашоонун бул Кудайдан кийинки эле, жараткандан кийинки эле ошол адамга өмүр берген бул өтө чоң укук да. Сиздердин колуңуздарда ошондой жаратмандык, жаратуучулук бир чоң укуктун ээсиздер. Кудайдан кийинки эле, тактап айтканда жараткандан кийинки эле сиздер деп биз түшүнөбүз. Сиздерге биз таазим этебиз, урматтуу аял заты. Бүгүн ошондой аял заттардын бири Дамира Асанованын чыгармачылыгы жөнүндө сөз кылган отурабыз. Акын ушул өмүргө чейин бүт жашоосун ошол мугалимдик кесипке арнаган, кыргыз тил адабияты боюнча ошо балдарга билим берип, ошол эле мезгилде административдик жумушта дагы, тактап айтканда Борборуздагы номер 65 мектептин директорунун орун басары, мына менин сол канатымда отурат, Дамира Асанова. Анан буга чейин 3 китептин автору болду. Кыргыз улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү дагы болдуңуз, Жалпы учурашып алалы, арбаңыздар дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Саламатсыздарбы. Мына Дамира эжекеден кийин Калбүбү Сарыева деген эжекебиз отурат. Бул киши дагы акын, философия илимдеринин доктору, профессор. Анан бүгүнкү күндө Кыргыз улуттук илимдер академиясында иштеп атасыз, илимдин үстүндө. Андан кийин Ырыш эжекебиз Гүлайым Табалдиева отурат. Андан кийин биз жогоруда сөз кылып атабыз. Акын Дамира Асанованын чыгармачылыгына өзгөчө маани беришкен ырчыларыбыз отурат. Нур Капарова. Андан кийин маданиятка эмгек сиңирген кызматкер, же болбосо маданият мыкты кызматкер. Андан кийин дагы бир обончу маданияттын мыкты кызматкери Белек Баптаевалар отуруп атышат. Биздин бүгүнкү Дамира Асанованын чыгармачылыгы боюнча кеп кылып, анан Дамирача сиздин чыгармачылыгыңызга же болбосо ырларыңызга көп обондор чыккан экен. Ошол боюнча дагы биз ырчыларыбызга кезегинде орун беребиз. Эми адегенде сөздү Калбы эже сизден баштагым келип атат. Анткени акындын акын экендиги, акын деп айтып койсок бир сөз, бирок анын акындык өнөрү канчалык. Сиз ушул илимпоз катары, акын катары ушул Дамира эженин чыгармачылыгы жөнүндө сөз кылалы деп атабыз. Эми чыгармачылыкта дайыма айтып калабыз, бир чыгармачыл адам менен экинчи чыгармачыл адам эч качан окшошпойт. Адам акыл ээси ошол акындын дүйнө таанымына жараша өзүнө таандык бир өзгөчөлүктөр болот эмеспи? Сиз бул Дамира эжеден эмнени байкадыңыз? Кандай өзгөчөлүктөр бар экен? Кыргыз адабиятына кандай салым кошду деп ойлойсуз? Рахмат. Дегеле жалпы бүгүн теле көрүүчүлөрдү, бул студияда отургандарды жаз майрамы менен куттуктагым келет. Жаздын өзүнүн келиши өзүнчө майрам. Жана сиз жогоруда белгилеп кеттиңиз, жаз менен аялды экөөнү чын эле тутумдаш карайбыз. Экөө бири-бирине мындай үндөшүп турат. Жаз дагы жашоону жаңыртат, аял киши дагы бая адамзатты жаңырткандыгы менен ушул экөө бири-бирине үндөшкөн объектилер деп эсептейм. Эми мен Дамира Асанованын
Sarбашевнанын чыгармачылыгы менен качандан бери таанышмын. Бул бизде бир кружокторубуз болчу илгери. Мына ошо адабий кружоктор, азыр адабий кружоктор көбөйүп калды. Тоо жылдызы деген кружок бар эле. Ошол тоо жылдызынын кийинки бир катышуучусу катары, ошого барып жүргөн жаштар катары биз мурдараак барып калдык. Булар кийин келишти. Ошол аркылуу билчүмүн. Анан кийин мына номер 5-чи улуттук гимназия. Бул бир кезде Бишкек шаарындагы жападан жалгыз кыргыз тилдүү мектеп деп билчүбүз. Ошол мектепте иштеп калды. Мына ошондон баштап билем. Бир жагы чыгармачыл акын катары билсем, экинчи жагынан мугалим катары билчүмүн. Эми бул биринчи кезекте мен мына бүгүн чыгармачылыгы жөнүндө сөз болуп аткандан кийин Дамиранын чыгармачылыгында бир бүтүн бир нерсе бар экен, жана эмне өзгөчөлүгү бар дедиңиз. Мына азыр биздин колубузда мына жерде турат 3 китеп турат. Жашоо кадыры деген 2013-жылы чыккан, Жашоо күчү деген 2015-жылы чыккан, Жашоо сыры деген 3 китеп бар. Мына биз китепке ат койгондо көбүнчө мындай көркөм, угумдуу ушундай аттарды кое беребиз, элестүү. Анан бул кишинин мына ушул койгон атынан эле мунун чыгармачылыгынын өзөгү эмнеде экенин түшүнсө болот. Жашоо кадыры, жашоо күчү, жашоо сыры. Бул чыгармачылыгын бала кезинен эле баштап, бала кезинде эле гезит журналдарга ырлары чыгып, ошо студент кезинде экенине карабай, чыгармачылыгынын баягы түшүмүн натыйжасын жыйынтыктап келип, эс акылы токтолуп, бардыгына олуттуу карап калган мезгилде мына чыгарып отурат. Ошол китептериндеги өзөк жашоо, адамдын жашоосу. Мына ушул жашоону мен Дамиранын чыгармачылыгындагы бир өзөк катары карагым келет. Эми бул китептер бири-биринен улам кандай, эмнеси менен айырмаланып, эмнеси менен өсүп отурду деген суроону коюп, биринчи китебинде Жашоонун кадыры деген алган экен тема. Анан деги эле жашоо кандай көрүнүш, жашоонун маңызы деген эмне деп, анан кийин жашоону түшүнүп түшүнбөгөн, анын кээ бир кырдаалдарында кейигенин ушуларды айткан экен. Жашоонун кадырына жетүү үчүн жашайм деп, ошол эле китебинде максат. Жөн эле жашабай, максат коюп жаша. Максат коюп. Анын кадырына жет деген экен да. Жашоонун кадырына жашайм деп өзүнө алдын ала максат коюп жашаган экен. Анан экинчи Жашоо күчү деген китеп. Биз акындар баягы ар кандай аттарды кое беребиз. Бул системалуу өнүккөнүн, баягы бир китептен экинчи китепке өткөндө дагы баягы эле жашоону негизги көңүл борборуна койгон экен. Андагы бирин окуп кетейин, бир куплетин. Жашоо күчү убакыттан бөлүнбөй, мезгил менен тең жарышып өсүүдө, жашоо күчү акыл эсти башкарып, адам затка аалам башын ийүүдө. Мына ушул бир куплет, мындай ырлар көп. Ошол жерде баягы жашоону бул убакыт менен биримдикте экенин, мезгил менен тең жарышып, жашоонун өзгөрүп турарын, жашоо күчү өскөн сайын акыл эс дагы өнүгүп, анан адамзатка улам жаратылыш, аалам, жалпы аалам таанылып, билинип, анан кийин ошол эле мезгилде баш ийип атканы жөнүндө айтыптыр. Эми мында Мурдагыл китебине караганда башкачараак карайт, чындыкты даңазалайт. Жашоону болсо жамандык менен жакшылыктын күрөшүндө көрөт. Анан жашоонун күчү бала менен энеде, адам сөзүңүз каралчы, мына экинчи китеп боюнча бир аздан кийин кайрылсак. Мына биринчи, мына алгач китебиңиз
жөнүндө сөз болду. Эже абдан жакшы мындай анализдеп атат. Сиз көбүнчө жашоонун сырларын ачканга аракет кылган экенсиз поэзиянын тили менен. Эми сизди баягы айтпай эле коелу. Эже учкай айтып өттү. Ошол акындык өнөргө, акындыкка сиз жаш кезиңизден эле келип калган экенсиз. Эми аны бала кезден эле. Биз жанагы гезит журналдарга дагы эрте чыга баштаган экендирларыңыз. Сиздин өзүңүз жакшы көргөн бир ырыңызды окуп бериңиз. Эми албетте биз кээде акындарды чакырып алып эле ушинтип сурай беребиз. Качан келдиң эле? Биз ошол традициялуу шарттан кичине алысыраак болсок деген маани. Ошон үчүн келиңиз. Жанагы мугалимдик өнөр, кыргыз тил адабияты мугалими катары дагы сиз адабиятка жакын адам экенсиз. Ошон үчүн баягы сиздин сүйгөн ырыңызды уксак. Ушу жаз жашоонун башталышы да. Ошон үчүн жаз чакырат деп ырларым дайыма жазды күтөт. Өзүм да жазды күткөн сыяктуу ырларым да ошо жаз менен көп ырларым жаз жөнүндө кетет да. Ошол ырлардан кичине окуп берсем, ошолго жооп болот го деп ойлойм. Өрүк гүлдөп бир жаңылык ачкан сыйт. Көңүлүмө көп күттүргөн жаз түнөп, сен де элигип көчө жакты карайсың, сенин дагы көздөрүңдө жаз жүрөт. Сагындыкко жүрөктү эзген гүл жытын, алар дагы кусаланып жаткандыр. Чынар сүйлөп, кичинекей жанарым, тамтаң-тумтаң апа келип баскандыр. Баралычы эртең күнгө ишенбе, дирилдеген өрүк гүлдүү жаз менен, барайында жүрөгүмө кысайын, апам мага берген ысык наз менен. Баягы мен балдарымды аяп атсам, мен аяп, мен апам балдарымды багып жүргөн да, кичинекей жаш кезектерде ошого арналган ыр. Анан эне жакшы экен. Энени эстегенде эжемдин жүрөктөрү дирилдеп кетти. Балдарымдын жаш кез кичинекей чагы эстеп кетти окшойт. Бүгүн мен туулган жерге кайткым келди. Ак куулар адатыңча көлгө кайткын. Сагынып жүргөнүмдү менин айткын. Түрүлүп түшкө кирет толкундары, сездирип туулган жерден болгон баркын. Кусалык көөдөнүмө батпай кетип, көзүмдү жумуп эстейм айлам кетип. Көк түстү, асман түстү ысык көлүм, турасың алыстан да кубат берип. Булуттар, сага бугум арткым келди, бүгүн мен туулган жерге кайткым келди. Жүзүмдү тосуп көлдүн шамалына, жүрөктүн кусалыгын жазгым келди. Рахмат. Эже бир суроо берилди деп атат. Адачыңча көлгө кайткын, аз күндө барарымды менин айткын. Алмалар гүлдөп жайнап көктөм келди, илебин ала кетчи ушул жазын. Рахмат. Мынакей. Рахмат эже, рахмат. Эми эже бир суроо бергим келип атат. Мына кыргыз тил адабияты, мына адабиятты балдарга окутуп атасыз да. Ооба. Анан ушул бүгүнкү учурдагы кыргыз адабияты жөнүндө сиздин пикириңизди уккум келип атат. Кандай ушул балдарга кыргыз адабиятын, улуттук адабиятты берүүдө сиз эмнелерди байкай алдыңыз? Мындай мугалим катары да, мектеп турмушундагы мугалим катары. Биздин негизи кыргыз адабиятында илгерки байыртадан келаткан ата бабаларыбызга бай адабият, окумуштай дүйнөгө таанымал Манас эпосубуз эле канчалык татыйт. Анын терегинде турган баардык майда эпостор, 10-15 биз кичи эпостор деп коебуз. Ошол эпостордун ичиндеги таржымал эле биздин кыргыздын турмушун дааналап турат. Алардын артына келгенде биздин акын жазуучулар Советтер Союзунун мезгилинде жазган алдыңкы жазуучулар менен акындардын чыгармалары азыр мектеп программасына кирген. Ошондо биздин эң жөнөкөй макал лакыптан тартып, эң жогорку Манас эпосуна чейинки программага камтылып, ошонун баарына жөндөп балдарга билим берип келебиз. Ушул сиз адабияттар ушул мындай ушул кыргыз совет адабияты болуп калды. Андан кийин биз улуттук адабиятка өттүк. Ошол улуттук адабият дегенге мындай татырлыкпы? Ошондой бир жаңылык боло алдыбы? Же болсо мурунку эле советтик адабияттан биз ошол эле мезгилде кайталап берип атабызбы? Ошол советтик адабияттагы китептердеги баягы баяндардагы кээ бир учурда китептер кайрадан кайталанып калат, бирок биз өзүбүздүн талабыбызды талаш, өзүбүздү изденишибиз керек. Бирок улуттук адабиятка биз жооп бергидей деңгээлде биз таалим берип атасыздарбы? Басым жасалып жатат.
бөтөнчө эпостарга эпостар советтик адабиятта деле бар эле. Бар. Бирок бар келди көздөгү чыгармаларга. Биздин улуттук адабиятка татырлык же болбосо улуттук адабият болгондон кийин, кече өзүбүз эгемендик алгандан кийин биз жаңы адабиятка бир кошумчалар болдубу билим берүүдө? Эми жаңы билим берүүдө ошол бир эле чыгармалардын үстүнө карап жүргөн ар бир жазуучунун чыгармаларын издеп, улам бир жазуучуларды жазуу эме келип атат адабияттан эми кимдерин айтсак, Алык Улусмоздун чыгармаларын дайыма ар бир класстар болду, мурда эле бар эле. Бейшеналиев кези кимдер кошулду деген суроону тактап атат го дейм. Кийинки жаштардан көп деле Демек, кошулган жок, мурдагылар деле көп жүрүп, дагы ошо мен ойлойм, ошо программаларды дагы өзгөртүп улам жаңы чыгып аткан чыгармаларды. Демек керек экен, бизге жаңылык керек экен. Жаңылануу керек, бирок негизи баары бир эле баягы улуттук мурунку адабияттардагы биздин тарыхыбызды айтып турган, биздин үрп адатты айтып турган чыгармаларга өсүп турушубуз керек. Басым жасашыбыз керек да. Ошону балдарга үйрөтүп кетишибиз керек. Анан азыр жаңы жаштарда чыгып атат, алар кийинки заманды жазып атышат дегендей. Ошо. Рахмат. Эже, жана сиз экинчи китебине келдиңиз эле, Дамира эжен. Ошо экинчи китебин жөнүндө сөз кылсак дагы, анан кийин жана жогоруда учка айтып өттүк, эженин ырларына чыккан обондуу ырларга орун берсек. Азыр сиз экинчи китеби боюнча жана сөзүңүз баштап калдыңыз. Экинчи китепти айтаардан мурда жана сиздин сөзүңүзгө мен кошумча сурооңузга кошумча айтып кетейин деп атам. Бул эми Дамира мугалим. Биздин мамлекетибизде атайын мамлекет тарабынан бекитилген окуу программа бар. Ошол боюнча окутат. Анан бул ошо программанын чегинде жооп берип атат да, менин түшүнүгүмдө. Жеке пикириңизди сурап атам да, мугалим катары. Азыркы эгемендүүлүк шартындагы пайда болгон адабият азыр окуу мектептеринин окуу программасына кире элек го деген түшүнүктү айткым келип атат. Эми жана экинчи аны эже да тактап атат, туура айтып атат. Экинчи китеп жөнүндө сөз болуп калды. Анан биринчи китепке караганда экинчи китеп эмнеси менен айырмаланат деген дагы эле баягы жашоо. Бу кишинин баягы бир максат коюп алгандан кийин ошол жашоону көздөп туруп, анан жашоого таанып билүүдө бул тереңдеп кирип атат. Ошондо жашоо баягы жакшылык менен жамандыктын күрөш экенин, анан кийин жашоонун башталышы катары жана баш жагында айттык, жаз менен эне бул жашоонун башы деп. Бала менен эненин ортосундагы баягы жашоонун башталышы бала менен энеде дегендей. Анан жашоонун башталышы катары бул китепте жаратылыштан адамдын алган ар бир демине ушуга маани берип, анан кийин көрсө бул жашоо карама каршылыктардын биримдик экен деген нерсени айтып атат да. Мына мен ойдун тереңдиги. Ооба. Дамирадан мен муну философиялык бир маани издейин деген эмесмин. Анан китептерин карап отуруп көрсө, жана философияда биз карама каршылыктардын күрөшү жана биримдиги деген диалектиканын закону бар. Көрсө, Дамира мына ошол законду, мыйзамды ушу китебинде чагылдырып, ошону терең түшүнгөнүн, жашоо күрөшсүз эмес экендигин көрсөткөн экен деп түшүндүм да. Анан эми жанагы ырга кезек берели дедиңиз, ырдайсыз, анан үчүнчү китеп жөнүндө да сөз кылабыз. Биз жана жогоруда айтып өттүк, эми сөздү кайталасак мааниси кетет. Сизге мына ырдын астында белек, сиз обончу да экенсиз. Мына ушу Дамира эженин чыгармачылыгына астейдил карап, бул эжекенин ошо ырына обонда чыгарыпсыз. Анан бул эжекенин ырларынын бир саптык, же болбосо баягы поэзиянын өзүнүн тили менен айтканда, ошо ыргадагы ыктуу саптар болот да. Сиз ошол өңүттөн эмнелерди айтат элеңиз? Мен эми кыскача айтканда Дамира эженин ырларын өтө жөнөкөй, турмуштан алынган,
Анан кийин обоңдун ыргагына муунгап бөлгөнгө жеңил жазылат. Анан кийин мындай кулакка уккулуктуу, элдин да кулагынан жүрөгүнөн орун ала тургандай жеңилирээк. Анан кийин эженин ырлары менен мен ушул 2015-жылдан бери ошол чыгармачылыкта азын оолак баягы иштешип жүрөбүз. Анан эженин китебин мага берген, биринчи китебин. Анан ошо биринчи китебин барактап атып, уулума деген бир 8-9 куплеттен жазылган жакшынакай ыры бар экен. Анан ошол эми бала үчүн эне деген кандай нерсенин баарын жазайт эмеспи. Анан ошол ыры эмнегедир эле ушул оргуштап мага оон алып келди. Анан эжеге угуштум. Кийин мен өзүм чоң чыгармачылык кечемди берип, анан ошол жерде 2015-жылы сахнада ырдалды. Ошол ырды эми мен автор катары өзүм деңгээлине жеткизе алган жокмун. Эми өзүм үчүн жеткизе атсам керек, бирок элге жеткизе албагандыктан мына ырчы эжекелерге сунуштап, анан ошол ырчы эжекелер ырдап өз деңгээлинде жеткирип, азыр ошо биздин өзгөчө менин обончулугума мындай саресеп салып жүргөн биздин кыргыз элине мындай тартуулап жүрүшөт. Азыр Кудайга шүгүр бир топ угармандары бар, күйөрмандары бар дегендей. Анан андыктан бүгүн чыгармачылык кечеси, чыгармачылык лира жакшынакай көрсөтүүсү болуп атат. Эженин кайсыл сапаты мага жагат? Эженин өтө жөнөкөй, кыргыздын нукура татынакай жөнөкөй кызы, колунан келген турмуштан эмнени көрсө, ошону жакшынакай кылып ручкасын алып кагаз бетине түшүрүп коет. Бул жөнөкөйлүүлүк эң жакшы сапат деп ойлойм. Жүрөктөн түнөк алган. Анан азыр сиздер ошо уруксат берсеңиздер, ошол эженин уулума деген ырынын менин биринчи обонумду Гүлайым эже менен Нур Капарова эжеке аткарып берип койсо. Çırpınım sensin çınardan öskün tübünüm, çırağım sensin ak nurlu görüp büyüdüm. Çınlığım sensin bardığı calganı bolğundum, çığırsan tanım, çağırsan tanım günündüm. Çığırsan tanım, çağırsan tanım günündüm. Devese deymin caman bir sözü, görmese deymin gör almaz candın aç gözü. Düşmese deymin zarım içi tar canlar, tümeni turup düğülgün içi tar özüm. Tümeni turup düğülgün içi tar özüm. Janımda жүрүп дагы көп акыл айтармын, мезгилин жерсиз акылды көздөй кайтармын. Далил деп турган далегим балам өзүңсүн, айтылбас сөздү акылым менен байкарсың. Айтылбас сөздү акылым менен байкарсың. Далил деп турган далел
balam özüngsün. Aytılgan sözdü akılın menin baykarsın. Aytılgan sözdü akılın menin baykarsın. Aytılgan sözdü akılın menin baykarsın. Mına рахмат жакшы аткара болду. Мынабу Дамира эженин дагы бир сиз жана жогоруда белгилеп кеткенде эми жашоо деп атпайбы? Адам жашоо негизги ырлардын өзөгү деп атабыз, бирок ошол эми жашоо дагы бөлүнөт да. Мына ошол эженин чыныгы ошол кыргыздын салт санаасын, анан ошол жашоодогу үй бүлөнү өзгөчө орунга койгондугу да байкалат да ырларында. Ошол жанагы жогоруда айтып атпайсызбы? Жогоруда аткарылган ырдагы эне менен баланын ортосундагы байланыш, эне мээрими. Анан ушул энелерден көп нерсе, энелерде көп жүк бар экендигин, энелерде чоң жоопкерчилик бар экендигин дагы бир өзгөчө мындай туюнткан бир ырсаптары бар экен. Ошон үчүн эже гана эми 3-чү китепке келдик. 3-чү китеп жөнүндө сөз салыңыз эми. 3-чү китеп жанагындай эле Дамира атын айтып коюңуз. Китеби Жашоо сыры деген китеп. Мына биринчи Мына жашоонун сырына жетип атат эже. Кадырын билип баштаган, анан жашоонун күчү эмне экенин туйду. Анан жашоонун сырын изилдей баштады бул киши ырларында. Эми сиз жашоонун сырын чечебиз. Анан жашоонун сыры жөнүндө бул жашоо оңой эле ачыла койбогон нерсе экенин, тааныла койбогонун айтып, моундай бир саптар жүрөт. Оомал төкмөл, оош кыйыштуу дүйнөдө келет абыз ачылып да ачылбай. Чындап ар бир адамдын бардык нерсенин дегеле бардыгынын жашоосу бар да, анын бардыгы эле ачылып тааныла бербегенин ушул эки сабы менен туюндуруп турат. Анан мынандай бир куплеттерин дагы айтып берип коеюн деп атам. Жашоо сыры ар нерседен сак болуу, жасай турган ар ишиңе так болуу, кандай гана күндө калба, кыйналба, өзгөгө да, өзүңө да ак болуу. Жашоо сыры чындык менен жалганда, ушул экөө ордун таппай калганда, бурмаланат, керек болсо тарыхта маани берген бурмаланган амалга. Мына ушундан келип эле көрүнүп турат. Бу кишинин жашоого болгон мамилеси, жана сиздер айтып аткан жөнөкөйлүгү, эне менен балага, салтка, мына ушунун бардыгында бул бардыгына өзүң ак болушуң керек экен, бардык иш аракетиңде сак болушуң керек экен деген, анан ар бир ишке тактык деген. Мен бу кишинин ушул саптарынан мугалим катары кандай педагог экени сезилип турат, педагог экенин сезип атам да, ар ишине так болуу, бардыгына өзүн дагы башкаларга дагы баягы ак ниеттен мамиле кылуу, чындык дегендей. Анан жөн эле ошону айтып койбой, ошо жанагы сырын ачуусунда болуп атат да. Ошол ата эне көбүнчө эне ошого мисал болуш керек дегенди да туюндуруп атат да. Ошон азыр эже бүтсүн, эже. Анан бул 3-чү китепте дагы бир нерсе, бул кишинин көңүл бөлгөн нерсеси адамдын акыл эси бардыгынан жогору турганы, анан кийин баягы адал актык, жашоого карата адамдын адал актыгын айтат. Анан жана айтылдык мугалим катары өзүн ушул китепте көбүрөөк чагылдырган. Ар бир ыры сабак, тарбиялык бир максаттуу ырлар. Мына мынандай бирин айтып көрөлү. Жашоо сыры жаңылануу, төрөлүү, бакыт сезүү, кубанычка бөлөнүү, жан дүйнөңдү жакшы көргөн адамга ишенүүдө, кыйындыкта сүйөнүү дейт. Мына башкаларды
өзү жанагындай ак так мамиле кылуу менен эле башкаларга дагы керек учурда ушундай сүйөнө билгендигин анан адам акылынын чеги жөнүндө ой жүгүртөт. Бул китепте дагы бир нерсе, жана биз жогоруда айттык, бул бала күнүнөн ушул кыргыздын салт санаасы, оозек адабияты менен журулушуп, ошол баягы эне сүтү менен ичип чоңойгон экен да. Анан ошол элдик оозек чыгармачылыкка, элдик салт санаага абдан көңүл бөлүү менен бирге. Анан бизде эми акыл эсти таанып атат деп атпайлыбы? Бизде жанагы илимде рационалдуу деген сөз бар да, дүйнөнү рационалдуу тааныйбыз, илим билимдин да чеги бар. Улуу философ Кант мындай деген да, дүйнөнү таанып билүүгө болот, бирок бизге таанылбаган өзүндө нерселер да калат деген. Анан бул кишиден философ эмес, бирок чыгармачылыгында мен ушуну таптым да. Мына кайыптар дүйнөсү деген, бизде кыргызда кайып деген түшүнүк бар, кайыптар дүйнөсү деген бар. Анан ушу кайыптарга аябай көңүл бөлүптүр да. Жаралуунун кайыбы, жаралуу кайыбы, өмүр кайып дейт, насип кайып, нике кайып, достук кайып деп ушундай кайыптарга баягы биринчиден баягы элдик салт сана, оозек чыгармачылыктагы нерселерди сиңирген, ошого карата өзүнүн мамилесин берип атат. Эми илимде бизде интуитизм деген бар. Мындай бир бизге таанылгыс дагы нерселер бар. Бардыгын эле дароо таанып билип кое албайбыз да, биздин таанымыбыз дагы уламдан улам өсүп отурат. Мына ошону туйгузгандыгы менен бул биздин Дамира акыныбыз рационалдык, анан кийин рационалдыкка кошуп иррационалдуу дүйнөнү дагы камтыгысы келгенди. Мен эми дагы бир нерсени айтып кетейин деп турам. Дамира бул мугалим катары иштеп жүрөт, акын катары иштеп жүрөт. Анан бир жолу мына бул Кыргыз билим берүү институтуна аспиранттарды кабыл алып калабыз. Анан ошого экзаменге чакырып калышат. Анан экзаменге барып калсам, Асанова Дамира деген бар экен. Анан көрсө, ушу киши ошол жерде экзамен тапшырып атыптыр, аспирант болуп, баягы чыгармачылыгынын өсүп отуруп, анан эми илимге кезек берейин, илимге киришейин деп илим жазууга аракеттенип, 1-2 жыл мурда аспирантурага өтүп, ошентип аткан. Анан экзаменде эми мага тааныш болсо, мага келсе мен жакшы эле колдойм деп турам да. Анан атайым мага келбей, башка экзамен атырга барып отуруп жооп берди да. Анан тамашаладым, мага келгенден корктуң сен деп. Бул болсо атайын ошо таанышына барып баалды дебесин деп, жолса таанышым мени колдоп калбасын деп туруп, атайын жана өзү айткандай актык менен тактык менен барып туруп, ошентип экзамен тапшырган. Эми анан бул дагы бир кошумча эжекени баягы көзүнө айтыштагы мактагандагы кичине бир аз одонораак, бирок кечирим сурайбыз. Мен майрам эмеспи, жаз майрамы. Анан эженин ушул жакшы үй бүлөдө тарбияланганы, себеби жанагы салттык мүнөздөгү ырсаптары эмнегедир ушул эже ушу салттуу үй бүлөдө чоңойгондугу даана байкалып турат. Адеп тарбиялуу бая башынан. Анан болгондо дагы экинчи билимге да көңүл бөлүп чоңойгонун. Анан дагы бир нерсени бул киши жана кыргыз тил мугалими деп таанытып атабыз. Бул бая билим алганда алгачкы алган билими музыкалык экенин мен ушу китебине карап отуруп билдим. Жана Жийде жыты деген ыр бар, элгертен Сооронбай Жисиевдин оонуна жазылган, Асанкул Жаркынбаев. Анан бул китебин окуп отурсам, ошол Жаркынбаевга агайым деп ыр жазып атыптыр. Анан бул кандай, бул кишинин агайы десе көрсө, баягы алгачкы билими музыкалык экен. Анан мен сиздерди дагы ойлоп атам, бул ошо курсташтарыбы же немесиби деп. Ошол көрсө, жана ырдагы музыкалуулук сиздерге оңой келе калгандык, бул кишинин ошо алган билиминде бар экен. Музыка тарабында дагы өзүңүздүн жешимиңиз бар турбайбы? Бар экенин билбейбиз. Ошону ачып бериңиз, эми бизге сыр болуп калды эми. Эми
Ал кезде окуу кыйын эмес беле. Караколдогу педагогикалык институтка өтпөй калдым. Анан мектепте ырдап жүрүп, республикага чейин келгем, Бишкекке чейин, Фрунзе болчу, Фрунзеге чейин ырдап жүрүп, чогулткан грамоталарымды алып, музыкалык факультетке келип өтүп кеткем. Анан музыкалык факультетти ийгиликтүү аяктадым. Кыз келиндер институтунда? Кыз келиндер институтунда комсомол уюмунун секретары болуп, жакшы иштеп, анан номер 5 мектепке практикага барганда, номер 5 мектеп өздөрү чакыртып, мага отношение берип. Сиз бүткөн турбайсызбы? Бүткөн дипломуңуз бар турбайбы? Анан кийин ошо номер 5 мектептин суроосу боюнча номер 5 мектепке бөлүнүп, ал жерде 17 жыл иштеп, анан 90 канчада болду, эң жаш Элагардын отличниги мен болгом, 96-жылы мугалимдердин конкурсу болчу эмес беле? Билим жылы болуп, ошого утушка ээ болуп, анан кийин алдыңкы мыкты мугалимге катышып конкурстан. Кыргыз тилин айтып кийин окуган турбайсызбы? Андан кийин бул музыка сабагы баягы турмушка байланыштуу да. 1 саат, бир жумада 1 саат, анан кийин сабак аз. Мугалимдер көп болгон менен тиги акча табайын десең жетишпейт. Ошон үчүн кыргыз тил адабиятта да өзүм жакын болгондуктан кыргыз тил адабиятты дагы аяктап алдым. Анан кийин ал ишти алып кетип Эки диплом бар. Чыгармачылыгыңызга жакын, Анан экинчи адистиги менен азыр ушу мен иштеп, программаларды жаздым көптөгөн баяндамаларды жаздым эми республикалык деңгээлде. Илимий практикалык конференцияларда, август конференцияларда дайыма методикалык иштеримди чагылдырып турам. Жакшы. Анан буюрса, мына ошо бизден кийинки жаштар мектептерде кыйналбай иштеши үчүн көптөгөн методикалык иштерди, колдонмолорду жасап жатам. Рахмат. Анан ошол Асаркул Жаркынбаев деген агайыбыз, композитор агайыбыздын Жийде жыты деген ыры ушуну эже окуп калган турбайбы? Ошондон кийин окуп коеюнчу. Ал киши Жийде жыты төккөн кезде жазында, жамгыр жууган бутактары сеңселип, көргөн сайын жийделерди көчөдөн жийде жыты деген ырды эскерип, ошол ырдын абазында сиз жашап, жүрөсүз да менин кымбат агайым, мезгил деген таш боор экен байкадым, жийде көрсөм сизди эстеп аламын. Атабыздай мээрим төгүп бөпөлөп, окуттуңуз акыл ойго сугарып, адамдыктын улуу чеги айкөлдүк, менен карап турчу элеңиз кубанып. Айткан акыл сөздөрүңүз шам чырак сыяктанып, дале жарык берүүдө. Сиздин билим биз аркылуу уланып, азыр деле өз мөмөсүн төгүүдө. Жийде жыты деген ырды ырдасам, сонун обон даана кыргыз жыттанган, кыргыз элдин калаттай эмесинде сөзү обону куюлушуп ырдалган. Аңкый бирсин айлыңызда жийделер, көргөн сайын бар сизди эстешсин, уккан сайын ушул сонун обонду бир кездеги ээси менен кездешсин. Рахмат. Асаркул Жаркынбаев агайыма арнаган. Эми ырга кезек берели. Себеби сиздин акын эле эмес, мугалим эле эмес. Көрсө ырчы да турбайсызбы? Өзүңүз ырдайсызбы? Азыр ырдап кошулуп ырдайм. Кошулуп ырдаңыз анда. Сиздин музыкалык да билимиңиз бар турбайбы? Мына бүгүн ачып алдык шылтоо менен. Эже байкабаса биз билбей калмакпыз. Дептем билдим да. Эми баарыбыздын ушу жазында жадырап жаз келип, үчүр байлап жашоо кайра төрөлүп аткан учур. Анан баарыбыз энелерибизди, эжелерибизди куттуктайбыз. Нооруз майрамы менен, жаз майрамы менен, ушу март жаз менен кошо майрамдар келет го жадырап. Баардык майрамдарда жадырап жүрүңүздөр. Майрамдар кыргыз элиме кут келсин, кыргыз элим аман эсен болуп, дайыма ушул өлкөбүздө бейпилдик, жагымдуулук, түшүнүктүүлүк өкүм сүрсүн, балдарыбыз келечеги кең болсун. Рахмат. Анан ушу апам бар азыр 82 жашта, Сүкөй районунун Кашат айылында, Темировка айылында жашайт. 8 баланы тарбиялап өстүрүп, баарына билим берип, жогорку билим берген, бактылуу карлык сүрүп аткан кезде, анан ушу апама арнаган ырымды кыздары мен чогурдап берейин. Албетте. Гүлдесте катары болуп калсын. Жалпы энелерге. Эми ошо Дамир эже айткандай мен да кичине кошумча кылып коеюн. Бул ырды Дамир эженин өтүнүчү менен жазылган обон болуп калды. Сыясы кургай элек, жаңы эле чыгарма. Ошондуктан бүгүн бет ачары кылып ошолорду сиз эгер билсеңиз кошулуп койсоңуз да болот эже.
апам айдай күндө асылжан жар турулу жаралгандай асылынан жарыгынан турамдайын нурданып көздөрүндө капалык жок катылган мен апам таламды дүйнөсүнө батырган сезимимди ыргайлаткан берими менин гана жүрөгүмдө жашынган акыл гана бир турат өмүрдө адамзаттын талайына жазылган. Кайра баштан аласыңчы? Мен өзүм эле айтайынчы. Менин апам айдай күндөй асылжан аппак нурлуу жаралгандай акылдан жарыгына турамдайым нурданып жүрөгүмдө капалык жок катылган менин апам адамда жок акылман бүт аламды дүйнөсүнө батырган сезимимди ыргайлантып меримин менин гана жүрөгүмдө жашынган акыл гана бийик турат өмүрдө адамдардын талайына жазылган апакемден эркеликти алганмын ыргайланып муза болуп калганмын бизге айткан бардык акыл кебиңди мен да апа балдарыма айтамын менин апам адамда жок акылман бүт аламды дүйнөсүнө батырган сезимимди ыргайланткан мерими менин гана жүрөгүмдө жашынган акыл гана бийик турат өмүрдөн адамдардын талайына жазылган апа сизди ай күнүм деп айтамын жүрөгүмдө бир жашарып кайтамын азыр деле бала бойдон жүрөгүм демиң менен өзүң берген батаңым менин апам адамда жок акылман бүт
таламды дүйнөсүнө батырган, сезимимди ыргайланткан меримиң, менин гана жүрөгүмдө жашынган. Акыл гана бийик турат өмүрдөн, адамдардын талайына жазылган. Акыл гана бийик турат өмүрдөн, адамдардын талайына жазылган. Рахмат, жакшы. Демеле, о мазмуну, ырдын мазмуну дагы, анан обону дагы төп келиптир. Абдан бир ырдап атканда кадимкидей баарыбыздын энелерибизди эстетти. Жан эле чыгып кичине образга кире албай атпайбыз. Жакшы. Элге тезирээк сиңип, Кыргыз музыкасына, кыргыз дүйнөсүнө, музыка дүйнөсүнө дагы бир чоң, бир жакшы мазмунду ыр кошулуп атыптыр да көрсө. Эми сөздүн удулу бизге бөлүнгөн убакыттагы бир топ кыскарып баратат, мөөнөтү бүтүп баратат. Ошон үчүн Дамир эже, сиздин үй бүлөңүз жөнүндө дагы бир сурап койсок жакшы болор эле. Үй бүлөлүмүн 4 балалыбыз, 3 кызыбыз, 1 уулубуз бар. Баары жогорку билимдүү, жакшы жерлер эмгек кылып атышат. 7 неберебиз бар. Жакшы, Кудайдын уулу. Айтынук небереңби? Айтынук неберем. Ырларында айтынук деген. Ошо уулум Баткенде прокурор болуп иштейт, Баткен областында. Кызым Таласта экономист болуп иштейт. Жакшы, рахмат. Өзүм Нарынга турмушка чыккам. 4 күнүм көл. Анан Бишкек, Кыргызстан баары. Меники жылда Кыргызстанды айланып чыгабыз. Жакшы. Эми эже, ушу студиябызга чакырылган коноктордун улуусу катары өзүңүз мына ушу жаз майрамында отуруп атабыз. Бир каалоо тилегиңизди уксак. Рахмат. Дамира, бул 2015-жылы мен белек менен таанышып, жаңы көз барлашып, кароолорго катышып жүргөн кезек болчу. Ошол кезекте мага айтып калды да, мен мына эрекелерди жараттым. Кыска уулума деген ыр депчи. Анан кийин берсең деп текстине көз салдым да. Көз салсам, ушунчалык мен жүрөгүмө ошол замат эле тык орноду. Сезимиме орноду. Ушунчалык энелердин тилеги, энелердин каалоосу ушундай бир камтылган сонун 3 куплет ырды таптым да. Анан кийин белекке айтып койсоңуздар, себеби убактыбыз белекке ошондо эле айттым, мен ырдайм дедим. Ошондон бери ырдап келатасыз, жакшы. Сиздер тандап бешөөнү ырдатасыздар. Сиз дагы бир каалоо тилек айтып койсоңуз. Чыгармачылык эргүү калып, Жалпы ден жаз соолугуңуз майрамы. чың болсун. Анан жалпы кыргыз элиме тынччылык болсун, токчулук, молчулук болсун. Ушу быйылкы жылыбыз кой үстүндө торгой уялаган жылдар болсун, себеби жаңы жылыбыз келатат дегендей. Нооруз майрамы келип калды. Эми баягы жогоруда айттым, убактыбыз ушундай учкан куш экен, бат эле өтүп кетти. Анан Калып эже, сиздин каалоо тилегиңиз, ошону менен биз жыйынтыктайлы. Бүгүнкү биринчи кезекте баардыгыбызды баш коштуруп, баардыгыбыздын оюбузду алга сүрүп эргитип турган өзүңсүң. Чыгармачылык ийгилик, үй бүлөңдө жакшылык болсун. Мен бул Дамира аркылуу жалпы кыргыз элиме аман эсенчилик, ушу жазда баардыгыбыз бир жаздай жадыраган, жаздай болуп жаркырап ушул жылы бир жакшылыктар көп болсун дейм. Анан Дамиранын ырында моундай кийинки 3-чү китебинде жаратылыштын кубулуштары, ошонун ичинде суунун кыймылына байланыштуу ыр бар да, суунун баркын быйыл сезип атабыз. Бирке суубуз болсо токтогул суу сактагычка куя койсок дегендей болуп. Кээде ойлойм, ушу чакалап апарып деле куюп койсок кандай болот эле деп. Ошо катары быйылкы жерибизде жамгырлуу болсун, жерибиз агарсын, көгөрсүн, ага карата элибизде токчулук, аманчылык болсун.
Эми бизде ушу энергиянын баягы катчылыгы болбосун, жерибизде дан өнсүн, мөмө жемиштер өссүн, ошого жараша Рахмат. Рахмат эже, мынакей эненин тилеги ар дайым жерде калбайт. Бул жана биз жогоруда айтып өттүк, энелердин ордун. Энелер бул жараткандан кийин келе ушундай адам затына жаралууга жаратуучу катары. Сиздер же болбосо тактап айтканда түбөлүктүүлүктүн түркөө катары көрүнүп тургандайсыздар. Ошондой ыйык наслиңиздер, ошондой ыйык жаратмандыгыңыздар, тилегиңиздер ар дайым аткарыла берсин, Кудайдын кулагында болсун, жараткандын ар дайым ошол каалоо тилектеринде болсун. Жалпы аял затын жаз майрамы менен куттуктайбыз. Саламаттарыңыздар.